Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Мен могу жанакы Жогорку Кеңештеги талкууга көңүл бурайын деп калдым эле. Ичим аябай момундай, каным чуркап, башыма чейин жетип кетти. Могу депутат Гүлшат деген айым дегенден да коркуп атам, ошо катындан. Ачык эле айтайынчы, катын деп. Бул кыргыз элинин душманы болуп атпайбы. Ушу же кыргызча билбесе, кантип алган, кайсы партия алган буну? Бир ойлонбойсуңарбы потом, кайсы келесе, ошондой катынды ошол жака алып барып таштап койгон. Кыргызга душман коюп атса, ошончо башкалар баары көтөрүп колун, ошол жанакы проектти алып атат да. Эй, сөздүн эркини болот да, потом өзүнүн ой пикирин айтат элдер. Момундай кылыш керек, тигиндей кылыш керек. Эчтеке сүйлөбөйт, өзүнчө эле кыйын. Акчасы толтура экен, ошол жака барып отурду, кыргыз элине залакасы тийди. Эгер кыргызча билбесе, кыргыздын тарыхын билбесе, санжырасын, салтын, наркын, насилин, үрп адатын билбеген катындарды эмне кыласыңар ошол жака алып барып? Могу жүрөк ооруп атат момундай катындарды көргөн сайын. Же кыргызча сүйлөбөй, эки сөздү кошпогондорду эмне үчүн алды? Кайсы партия алды ошону? Уялбай тыйынына асылып, ошонун тыйынын алды дагы, анан партбилет берип койду тияка. Ме, кой, отур, анан сүйлөй бер деп коюп. Кичине уялсаңар болот. Кыргыздын өзүнүн ички жан дүйнөсүндө демократия бар. Туураны туура дейт, чындыкты чын дейт, акты караны билген кишилер да. Ушундай маңкурт катынды ошол жака алып барып коюп туруп, бүт кыргыз элин ызы чуу кылып атат. Бизде деген бар да, деген свобода слова деген бар да. Ошол аял менен жолугуп айтыш керек экен: кыргызча жооп берчи, билбесең, эмне кылып жүрөсүң Кыргызстанда? Эмне кылып жүрөсүң Кыргызчаны? Ошо Гүлшат деген аял мага чыксынчы потом. Уят эмеспи? Күйөөсү каякта? Күйөөсү үйрөттү беле бияка? Же күйөөсү башка улуттан болсо, ошол улуттун тили менен сүйлөп кетпейби башка жака? Эмне үчүн парламентке ушу кыргыз тилин, ушу Манас атабыздын түп көзөгүн, тарыхын, санжыраларды билбеген аялдар барып отуруп бизди башкарыш керек? Түпкүлүү кыргызды, мамлекетти түптөйбүз деп атабыз, кыргыз эли деп жүрөбүз. Момундай маңкурттарды алып келип алып туруп, бүт баарын бузду да. Карачы, парламентте беш алты эле киши элдин камын коргоп, ошол жерде жанталашып атат. Калганы отурат, дудуктай болуп отурат да, колдорун көтөрүп коюп, ошону алыш керек деп. Бул уят нерсе деп атам. Эй, жана Гүлшат деген аял каяктагы, каяктан келген, көрбөптүрбүз деп атам. Бир суроону бирөөсү айтса, кайшы айтып, бул күйөөсүнүн мээсин чагып бүткөн болсо керек, та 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 дей берип. Кетсинчи, кетсин, ошондой мокочолордон арылалык деп атам. Кыргызстан тазалансын, жаңы жаш улан кыргыздар келсин. Жаш улан, жаш канча деген акылдуу жигиттерибиз, кыздарыбыз бар, ошолор отурсун. Кыргыздын, биздин элибиздин камын көргөн гана таза эр жүрөктүү, тайманбастан кыргызды даңазалап, кыргыз улутум, Манас атабыздын урпактарыбыз деп, ошолорду даңазалабайбы. Каяктагы мокочолордун баары үйүлүп алган дагы, ошол жерде жүрөт дагы эле, кыргызга залака тийгизип. Кыргыз элим, айткылачы, ошону кетсин, көчүп кетсин, каяка көчсө, ошол жака көчсүн. Мен бул аялды сөккөн жокмун, бирок чын ички дүйнөмдөгү өзүмдүн пикиримди айтып атам. Келип тиякта турат, турат, орусчадан башка эчтекени билбейт экен. Анан мен бир карындашым ооруп калды, анан давлениеси көтөрдү деп, бүт элдин баарынын тең давлениесин көтөрдүңөр силер.